May ayının ayağında Prezident Sadır Japarov Kıtay Respublikasına memleketlik sapar menen barğan. Anın alkağında iki ülke ayıl çarba tarmağındağı kızmattaşuunu arttıruu boyunca bir neçe makuldaşuularды kabıl alğan. Kırgızstandan jüzümdü eksporttoo boyunca protokol sıyaktuu jalpısınan 3 maanilüü dokumentke kol koyulgan. Al protokolga kol koyup bizge şu başka produkciyalarga da koşup Kırgızstandan jüzümdü eksporttoogonga mümkünçülük berdi. Andan kiyin eki ministerliktin ortosunda Kırgız Respublikasının Ayıl Çarba Ministerliği menen Kıtay Respublikasının Ayıl Çarba Ministerliğinin ortosundagı kızmattaşuu planın makuldaşıp anan ошол makuldaşууга кол коюштук. Ал экинчиси, үчүнчүсү өзүңүздөргө белгилүү болгондой инвестициялык макулдашууга кол коюштук. Кыргызстанда быйылкы жылы Байдоодзя компаниясы бизде Кыргызстанда минералдык жер семирткичтерди чыгара турган заводту курууга инвестициялар салып, куруу иштери башталат. Ал эми Катар мамлекетинин эмири Шейх Тамим бин Хамад Аль-Танинин Кыргыз Республикасына жасаган мамлекеттик сапарынын алкагында эки мамлекет өсүмдүктөрдүн карантини, ветеринария жана азык-түлүк коопсуздугу жаатында кызматташуу боюнча макулдашууларга кол коюшкан. Катар чөлдүү аймакта жайгашкандыктан айыл чарбасы жакшы өнүккөн эмес. Өзүнүн керектөөсүнүн 10% гана камсыздай алат. Ошол себептен бул мамлекет менен айыл чарба тармагындагы алаканы арттыруу маанилүү. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, бүгүндө бизде Катар мамлекетине экспорт айыл чарба продукциясынын экспорту бар. Ал азырынча өтө чоң көлөмдө эмес, бирок биздин кол койгон документтердин ары жыйынтыгында иш алып барууда албетте бул багытта биздин экспорттук потенциалыбыз көбөйөт. Айыл чарба министри Аскарбек Жаныбеков Монголияга иш сапар менен барган. Андагы жолугушууларын жүрүшүндө эки өлкөнүн ортосундагы соода экономикалык мамилелер жана логистикалык байланыштарды өнүктүрүү, биргелешкен монгол кыргыз ишканаларын түзүү маселелери каралган. Монголия менен болсо биз чынында эле көп багыттуу иш алып барганга бүгүнкү күндө аракет кылып иш алып барып атабыз. Биз даярдаган документтердин кол коюлуусу менен Кыргызстандан өндүрүлгөн айыл чарба продукциялары, анын ичинде жашылча жемиш, кайра иштетилген продукциялар жана ошол Монголиянын дыйкандары, фермерлери биздин Кыргызстандагы Арашан породасындагы койлорду ошол Монголияга экспорттоо боюнча абдан чоң кызыктар экен жана сунуштарын беришти жана эт багытындагы ири мүйүздүү малдарды да ошол биздин Кыргызстандан сатып алуу боюнча кызыктар экендерин көрсөтүштү. Ал эми тери жана кайра иштетүү боюнча бул багытта бир топ монголиялык компаниялар менен сүйлөшүүлөр болду. Алар жыйынтыгында албайм буйурса биз ошол кызматташуу жана биргелешкен ишканаларды куруу боюнча бир топ алгылыктуу иштер болуп жатат. Министр сапарларын алкагында кол коюлган документтер Кыргыз Республикасы менен башка өлкөлөр ортосундагы айыл чарба кызматташтыгын өнүктүрүүдөгү маанилүү кадам экенин белгиледи. Алар өз ара аракеттенүүнү мындан ары кеңейтүү, тажрыйба алмашуу жана алдыңкы технологияларды жайылтуу үчүн жагымдуу негиз болуп берет. Фтандил Бактыбеков, Шаршымбай Акынбеков, СТВ.